Саламатсыздарбы, сүйүктүү спорт көрөрмандары. КТРК спорт каналы көңүлүңүздөрдү кайрадан түз эфир аркылуу арена программасына чакырат. Мына иш күндөрү дүйшөмбүдөн жумага чейин салт айланып бараткан арена программасы бүгүн сиздин үйүңүздө кайрадан конокто. Аныкан экранга барыңыздарды кайрадан жакыныраак чакыралы, анткени алдыдагы 1 саатка жакын убакытта сиз менен биз өзгөчө ушул спорт аламы тууралуу кеп кылмакчыбыз. Кызматыңыздарда мен Алымбек Адылбеков. Ал эми бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору менен таныштыралы. Салт боюнча дагы мыкты спортчу жигиттерди чакырганбыз. Эмесе таныштыралы. Кикбоксинг боюнча Азиянын чемпиону, эл аралык даражадагы спорт чебери, Кыргыздын дагы бир мыкты уулу Асхат Акмырзаев. Ассаламу алейкум. Кош келипсиз. Маңнай жакшыбы? Абдан. Жакшы. Ошондой эле мына эрежеси эр уруш боюнча өзүнүн ушул веб тармагындагы ийгиликтерин жаңыдан баштап мыкты ийгиликтерди жаратып келаткан 2016-жылкы валюта боюнча Кыргызстандын чемпиону, көптөгөн сыйлыктардын ээси дагы спорт чебери Бектурсун Кайпназар уулу. Ассаламу алейкум. Кош келипсиз. Маңнай кандай? Жакшы, жакшыбы? Жигиттер кош келипсиздер. Мына спорт аламына жаңыдан аралашып десем, бир аз туура эмес болуп калат, канча дагы бир аз тажрыйба чогултуп Кыргызстандын намысын коргоп келатасыздар. Анан мына студияга чакырып алдыдагы 1 саат аралыгында жакшы маек курабыз. Андыктан биз телекөрүүчүлөрүбүзгө дагы эстетип өтөлү. Биз менен бирге болсоңуздар болот. 0312 65 66 39 түз эфирдин номери. Өзүңүзгө ушул номерлерге чалып, мына эрежеси эр уруш боюнча, кикбоксинг боюнча, балбандарыбыз тууралуу кызыккан суроолор болсо, биз менен тең бөлүшсөңүздөр болот. Эмесе биз маегибизди баштайлы. Асхат, сизден баштайлы. Ушул спорт менен канча жашыңыздан бери машыгып калгансыз? Каяктын уулу болосуз, каяктын кулуну болосуз? Биз мында эң негизгисин айтып өттүк, ушул Азиянын чемпиону деп. Эми ошол Азияга чейинки жол тепкичтер майда-майда болуп башталган. Ошол кичинекейден баштап азыркы ийгиликке чейин айтып бериңиз. Анткени бизди көрүп жаткан замандаштарыбыз суроо жаралып атса керек алардачы. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Мен учурдан пайдаланып, жалпыңыздарды Рамазан айы менен куттуктап, кармаган орозоңуздар кабыл болсун демекчимин. Сиздин сурооңузга мен 7-классыман баштагам. Анда биз кичинекей кезде мен өзү Жалал Абад областынын Аксай районунун Кербен шаарынан болом. Бизде бир кичи ДК деген зал болот. Ошол жерде 7-классыман баштап машыгып, агайларым болот, Рома деген агайларым болчу. Ошолор мени мындай айтканда чоң спортко бир аз жетелегенге салымы чоң десем болот да. Андан кийин бул жака 8-класстан кийин Бишкекке үй бүлөлүк шартка байланыштуу мындай окуу жайга тапшырып дегендей. Бул жака келип калдым. Өзүмчө машыгып жүрүп 2010 жылы Айтылуу Кермес профи клубуна тандалып, тренерибиз Александр Хусейнович Воиновго туура келип, ошо менен иштешип келатабыз. 2010 жылы ошо алгачкы үй бүлөлүк шартка байланыштуу Россияга жумуштар менен барып, ал жакта машыгып, алгачкы боюм ошо жакта өткөн. Эң биринчи Пермский край шаарын, Пермский край Пермь аймагы боюнча 3-орунду алып, андан кийин ошо менен улантып кеттим десем болот да. Ага чейин Урал аймагынын жеңүүчүсү болдум. Орусча жергесинде. Орус жергесинде. Кыргызстандын атынан мушташтыңызбы же? Только Кыргызстандын атынан. Өзүмдүн эле клубуман Кермес профи деп. Көп эмелер болчу, ички мелдештер. Мен үчүн эл аралык турнир уюштурчу да. Анткени мен весовой категорияма эл аралык деп аташчу да. Ошентип Азияны кайсы жылы багындырдыңыз? 2015-жылы август айында. Жакшы, азаматсыз. Мына ушундай ардактуу замандаштар, биздин бүгүнкү кармандарыбыздын эң алгачкысы жөнүндө бир аз да болсо маалымат ала алдык деген ишеничтебиз. Анан экинчиси, мына эрежеси эр уруш боюнча ВЕФ ушул бөлүмүндө акыркы күндөрдө өзгөчө өзүн жакшы көрсөтүп келатат. Ошондой эле 2015-2016 валютадан боюнча Кыргызстандын чемпиону, спорт чебери Бектурсун Кайпназар уулу. Бектурсун, сиз дагы өзүңүз тууралуу кененирээк айтып өтсөңүз. Мен ошо Аксыдан, Жалал Абад областына караштуу Аксай районунда төрөлгөм. Мен кичинекей кезимден ошо айылда эле кичине футбол ойноп, волейбол ойноп, ошол жактан спортко кызыгып жүрчүм. Анан мен да ошондой эле 9-ду бүтүп, бул жака Бишкекке келип, Бишкек шаарына келип,
жумушка кирип жумушта иштеп жүрө эле анан тааныш бир байке менен таанышып, Аманбаев Шола деген байке, ошол менен таанышып ошол залга ээрчитип барып биринчи жолу ошондо тренировка башталды. Мен ошондо 2014-жылы 2014-жылы бардым залга биринчи жолу. Анан барып ал жактан тренировка кылып жүрүп, мен ойлогом мен өзүм үчүн эле тренировка кылам деп, ал жакта өзүм үчүн эле тренировка кылып жүрүп, анан тренировка кылып жүрүп, анан ошол агайларым Арапбай уулу Түгөл деген агай, ошол Түгөл агайым мени көрүп, тренировка кылдырып, анан сен чык деп, анан бойлорго сүйлөшүп эме алып баштады. Анан биринчи жолу ошол чыктым, биринчи эле сразу Киргизияга чыккам. Киргизияга чыгып, анан утулуп калдым. Утулуп калып, анан утулгандан кийин анан агайларым айтты, сен таштанба, өзүңө кара, жакшылап тренировка кыл, дагы чыгасың деп. Анан мен агайларды угуп кечке тренировка алып, залга эрте барып, кеч кетип, ошентип жүрүп, тренировка кылып жүрүп, анан ошо ийгиликтерге жетишип атам. Жакшы, азаматсыз. Мына ушундай көч бара-бара түзүлөт демекчи, биздин студиябыздын коноктору кыргыз спортчулары, балбандары ошол өзүнүн карьерасын кантип, каяктан баштаганын билип алдык. Келиңиздер, калган суроолорду сиз дагы берсеңиздер болот. 0312 65 66 39 студиябызга түз эфирге чалыңыздар жана суроолорду берсеңиздер болот. Аскат, мына Азияны багындырдыңыз 2015-жылы. Андан бери мына 2 жылга жакын убакыт өтүп кетиптир. 2 жылдан бери эмне менен алектенип жүрүсүз? Спорт аламында дагы кандай жетишкендиктер болуп атат? 2015-жылы Азия чемпионатынан кийин мамлекет каржы маселеси кыйын экен. Чоң спортто жүргөндө чоң акча талап кылат дегендей. Ошондуктан үй бүлөлүк шартка байланыштуу жумуш менен элекмин, жумушка жайгашып, иштеп, ошол жактан эле тапкан акчаны кайра эле спортко эме кылып, андан кийин Азиядан кийин профессионалдар арасында бир мелдеш өткөрдүм. Тилекке каршы судьялардын чечими менен утулуп калдым. Машуулар уланат атабы же токтотуп койдуңуз? Албетте, эч калтырбай эле уланып, болгону акча тартыштыгынан эки жака чыгышка бир аз кыйынчылыктар жаратып атат. Жакшы. Бул темага бир аздан соң айтып келели. Бектурсун, кийинки суроо сизге болсун. Акыркы өткөргөн ушул мушташыңыз жөнүндө жана келечекте жакынкы мушташыңыз жөнүндө айтып өтсөңүз. Мен ошол бирден азыр ВЭФ организациясына Кыдырмышев Руслан агайга ыраазычылык билдирип кетем. Ошол агай ачкан организацияда азыр ошол менен эле чыгып атабыз биз. Бизде ошо Аманбаев Шолойке жаздырат. Бүт бар бойлорго. Мен биринчи ВЭФтин 3 этап бар. Биринчи этап selection болот, экинчиси профайт, үчүнчүсү глобал. Мен биринчи этаптан урушуп, ал жактан ийгилик болуп өтүп, анан экинчи этапта уруштум профайттан. Профайттан урушуп, ал жактан утуп, анан эң акыркы жолу ВЭФ глобал 7ге чыктым. Ал жактан мен сопернигим грузиялык Важа Сиптаури болчу. Ал менен 3 раунд урушуп, тилекке каршы очко менен утулуп калдым. Упайлар жатты. Жакшы. Окей, келиңиздер 0312 65 66 39 түз эфирге чалып өзүңүздөрдүн оюңуздарды, суроолоруңуздарды, каалоо тилегиңиздерди билдирсеңиздер болот. Мынакей студиябызда кыргыздын жөнөкөй чаан ошол эле учурда керегине жараган, бычагына сап жигиттер экенин дагы айтып өтөлү. Аскат мырза, ушул өзүңүздүн спорт карьераңызда, ушул Азияга чейинки баскычта канча беттеш өткөрдүңүз ушул профессионалдар арасында? Жана анын канчоосун жеңиш менен соңуна чыгардыңыз, канчоосун утулдуңуз, канчоосунда тең чыктыңыз? Профессионалдар арасында 1-1, бир жеңилиш, бир жеңиш бар. Любительскийде эми көп бой өткөрдүм. Аны эсептесе болот. Түшүнүктүү. Азияда ушул кайсы салмактуу категорияда беттештиңиз жана кайсы жерде болгон ал мелдеш? Индия шаарынын Индия мамлекетинин Пуна шаарында болду. 75 кг салмакта. Жана баарын артта калтырдыңыз. Азаматсыз. Бектурсун, мына ушул ВЭФ 3 тармакка бөлүнөт деп атасыз. Ошол эми профессионалдар арасында кирет үчөөбүз тең. Ошондон бери канча беттеш өткөрдүңүз сиз? Канчоосун жеңип, канчоосунда жеңилип, канчоосунда тең чыктыңыз? Профессионалдар арасында 6 бой өткөздүм. 4-өн уттум, 2-өндө утулуп калдым. Утулуп калдыңыз. Тең чыга элексиз. Жок, андан кийин уже чыга электим. Эң өзүңүзгө мындай оор атаандаш ошол 6 беттештин ичинен кимиси болду? Мен үчүн эң оор атаандаш ошол Важа Сиптаури болду го дейм. Ал просто мен партерде неме күрөштөн кичине слабыйраак болгон үчүн ошол жактан тегдаунт менен утуп кетти да. Тегдаунтка көп балл берилет. Ошо тегдаунт менен ошо. Эми буюрса күрөштү коюп жакшылап, эми буюрса мындан алда келечек алда
буюрса дагы көп ийгиликтерге жетишебиз. Жакшы. Асхат мырза, ошол Азияга барып келгенден кийин каражат маселеси көбүрөөк керек экенин, мамлекет бир аз колдобойт экенин сезинип атасыз. Негизи эле мамлекеттен кандай жардамдарды күтмөксүз жана ошондой эле сизди ким каржылап атат, ким жардам берип атат ушул эл аралык мелдештерге барганга? Мамлекеттен мындай айтканда 2013-жылдан бери 7 жыл болуптур чоң спортто жүргөнүмө. Мындай айтканда бир тыйын дагы алган жокмун десем жаңылбайм да. Мени колдоп келаткан өзүмдүн эле байкелерим. Аксыдан болот ал байкелер да. Ажыбеков Эмилбек Асылбековичке чоң ыраазычылык билдиргим келет. Кайсы жака болбосун, ошо жеке ишкер өзү жөнөтүп, өзү колдоп, ар дайым мени көтөрмөлөп турган ошо Агаңыз. агабыз. Кикбоксинг федерациясы бар Кыргызстанда билебиз. Ошол мамлекет тарабынан эч кандай жардам берилбейт атат. Алар федерация иштебейт атабы силер менен жагында? Федерация иштеп атат. Федерация бизге жардам бергени ошо бир кат жазып бергени да. Биз ошо кат жазып бериңиз, бизден барат, мушташка тияк барсын. Ушул маселе боюнча өзүңүздүн оюңузду балким угуп жатса кийинчерээк бул көйгөйлөр чечилип калар. Буга көптөн бери эле биз басым жасап келебиз, белгилеп келебиз. Эч жерде колдобогондуктан айла жоктон ушундай ар кимдин эшигин барып каккылап буюрса жакшы ниет кылалы, биздин мамлекетибиз дагы жаңыдан ушул тамтымын басып, спорт ааламын негизи эле бүт тармакты жаңыдан баягы колго алып келе жаткан мезгил, андыктан балким 2-3 жылдан кийин бүт каржыңызды мамлекет чечип сизге жакшы жардам берип калат деген ишеничтебиз. Бектурсун, кийинки суроо сизге болсун. Ушул 6 беттеш өткөрдүңүп атасыз профессионалдар арасында. Алардын баарын Кыргызстандан эле өткөрдүңүзбү же чет жактарга да чыгып келдиңизби? Азыр бүт ошо Кыргызстандын ичинде эле өткөзүп атам. Жакын арада чет жактарга барып беттешейин деген пландар, графиктер жокпу? Буюрса жакын арада бар, сүйлөшүп ошо Чечняда Грознойго Ахмат федерация Ахмат ошолго барып, буюрса ушуп келебиз ошол жака барып. Жакшы, ийгиликтерди каалайбыз. Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөлү. 0312 65 66 39 телефон чалыңыз. Өзүңүздүн кызыктуу суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Мынакей биздин ушул Кыргыздын жаш балбандары менен кеп куруп жаткан мезгилибиз. Бир аздан соң ушул биз кеп кылып жаткан балбандарыбыздын өзгөчө беттештерин, өзгөчө ошол уруштарын сиздерге да тартууламакчыбыз. Андыктан биздин каналдан эч кайда алыстабай туруңуздар дейли. Мен болсо суроолорду берип, маегибизди уланта берелик. Асхат, келечекке эмне пландар? Ушул спорт ааламында эле калып, өзүң айтмакчы кичине каржы жагын чечкенден кийин дүйнө чемпиону багындырайын деген ойлор барбы? Же спорт зал ачайын, же маштыруучулук болоюн деген, же такыр эле спорттон кетейин деген ойлорбу? Келечектеги ой пландар жөнүндө. Спорт биздин эң жакындай досубуз болуп калды го дейм. Мындан алысташ өтө кыйын экен. Адатка айланып калды. Сөз менен айтканда, келечекке пландар буюрса өзүм зал ачып, өзүмүн ийнелериме мындай айтканда жакшы келечеги ээлерин жакшы нукка буруп, өзүмүн тажрыйбамды, өзүмүн мындай айтканда мастерствомо бөлүшөйүн деп зал ачып атам. Буюрса ачып атасыз же ачайын деген ойлор барбы? Жок, уже ачып атабыз. Ачтыңар. Оңдоо иштери жүрүп атат. Буюрса сентябрга ачып калабыз. Зал болгондо спорттун кайсы, кикбоксинг боюнча элеби же башка дагы? Кикбоксинг, бокс, тайский бокс. Тренажерный зал. Жакшы. Ийгиликтерди каалайлы. Буюрса ошол ачылышындагы чок ачалы жакшы жаңылык менен тең бөлүшөлү дейли. Бектурсун, сиздин келечектеги пландарыңыз эми? Өзүңүз айтмакчы, жагыңдан ушул спорт тагыраагы режиссерибизге аралашып, акырындык менен көтөрүлүп келатасыз. Башкы максатыңыз ким менен мушташуу, кайсыл чекке чейин жетүү? Мен эми азыр ошо тренировканы улантып, жакшы тренировка алып. Кечиресиз, азыр телефон чалган телекөрүүчүбүз бар экен, андан соң бул суроону кайрадан берем сизге. Десек, кайрадан кетип калган экен. 0312 65 66 39 келиңиздер, биздин жаш спортчуларыбызга дем күч, жакшы суроо талаптарды берсеңиздер болот. Эми жооп берсеңиз болот. Ошол тренировканы улантып, жакшы тренировка кылып, буюрса чоң организацияларга Кыргыздын желегин желбиретип, эми UFC болбосо да бер жак эле
могу ВФС бар, Ахмат организация, ошолорго ECB, ушундай организацияларга урушуп буюрса Кыргызстын желегин желбиретебиз деп аракет кылып атабыз. Жанагы генерал болууну каалабаган солдат эмес деп коет да. Сиз UFC'ге чейин барайын деген ойлор жокпу? Эми ал жака барганда бияк айтып кеткендей эле каражат жагыбыз кичине тартыш болуп эме болуп калат го. Эми бирок аны деле алдыга коюп эме кылабыз. Бирок Бираз кыйыныраак болуп калат го дейм бизге, Кыргызстанга. Ошол жашоодогу эң бир жакшы мотивациялардын бири ошол кыйынчылык нерсени жеңүү болгон аракет экен да. Андыктан ийгилик каалайлы буюрса. Кайрадан теле көрүшүбүз байланышта экен. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыз. Таанышалы келиңиз. Атыңыз ким? Мырза. Ким? Мырза. Мырза, келиңиз. Каяктан чалып атабыз? Аксудан чалып атты эле. Жакшы, келиңиз Мырза байке, угуп атабыз биз сизди. Аксат, ассаламу алейкум. Алейкум. Аксудан келген шаарынан. Асхатка суроо бар эле да. Бериңиз. Ол акыркы жолу мирге баргандагы бир экинчи бою жөнүндө айтып кетсе. Андан кийин Асхатка кабарым бар эле. Асхат Кербен 88 ар дайым силер менен алга только вперед. Жакшы. Рахмат Мырза. Аксыдан чалыптыр, жердештериңиз экен. Экинчи жолку дүйнөлүккө барган беттештериң жөнүндө айтып өтсөң дейт. Келиңиз. Чоң рахмат, силерге дагы ийгилик. Мирге барганда Сербия мамлекетине бардык. Сербия мамлекетинде биринчи бойдо жеңип, экинчи бой тилекке каршы Болгария мамлекетине утулуп калдым. Бир аз вес кыла албагандын кесепетинен. Айтканда недовес урушуп калдым. Ошол. Атаандашыңыз оорураак болуп калды, салмак кетип калды. Жакшы. Албетте эме эмес го, күч атасын тааныбайт дейт, бирок мага караганда бир аз тажрыйбалуу экен. Билинбеген менен спортто албетте өзгөчө ушул жеке баскычта салмактык категория чоң роль ойношунда айтып өтүшүбүз керек. Кайсы бир граммдар деле кантсе дагы ийгилик каалайлы кийинки беттештер, кийинки баскычтарга. Келиңиздер, биздин Мырзага окшоп, биздин телекөрүүчүбүзгө окшоп сиз дагы өзүңүздүн суроо талабыңызды тең бөлүшсөңүз болот. 0312 65 66 39 дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөбүз. Андыктан биздин эшигибиз сиздер үчүн ачык. Бек Турсун, кийинки суроо сизге болсун. Мына спортко болгондо дагы экөөңөр тең ушул жеке баскычтагы спорттун түрүндөгү бир кооптуу спорт десем туура болот. Ошол эле учурда үйдөгүлөр тарабынан ата-эне бир тууган деген бар, дос деген бар. Ошолор тарабынан кандай каршылыктар болгон эмеспи? Мушташ эмне кыласың? Ден соолукка зыян. Ар бир беттештен кийин эле сөзсүз түрдө эми жаракат жетет да. Бул теманы азыр бир аздан соң уланталы. Дагы бир телефон чалган телекөрүүчүбүз бар экен, тосуп алалы. Саламатсызбы? Саламатчылык. Таанышалы, атыңыз ким? Мен Шергазиев Алмаз, Саруудан, Ысык-Көл обласынан. Келиңиз, Алмаз мырза, угуп атабыз. Мен Алмаз, атым Алмаз, Шергазиев Алмаз, Саруудан, Ысык-Көл обласынан. Угуп атабыз, Алмаз мырза, угуп атабыз. Саламатсыздар. Мен суроом бар да, мына кыскача айтканда, биздин мушкерлер ушу жеке эмеде кушташтарда стойкада жакшы, бирок партерден утулушат да, аны сапедиктен баары билип алышкан да. Анан стойкадан утуларын билип, жалаң партер менен контрприем менен утуп кетип атышат. Ушу партерге атайын даярдык кылса болбойбу? Түшүнүктүү. Рахмат Алмаз мырза, мына Ысык-Көл облусунан телекөрүүчү салган экен. Кимден баштайлы? Бул жок. Бек Турсун бизде. Чындыгында мына жакшы суроону берди, биздин акыркы ушул кыргыз мушкерлери партерден көбүрөөк алдырып жатат да. Өзүңүздүн оюңуз, Бек Турсун. Эми партерден биз деле аракет кылып, жакшылап эми аракет кылып күрөшүп дайынданабыз. Бизде деле мисалы үчүн бизде тренировка зал күндө болот. Бир жумада 5 жолу, 6-чы күнү кросс чуркайбыз, кросс корабыз. Биз бир күн партер иштесек, бир күн стойкада иштейбиз да. Биз билбейм, мен үчүн партерде эле коюп, партерде күрөшүп эме кылыш керек, бирок мен көбүнчө стойкада урушканды жакшы көрөм да өзүмчү. Ошол себептен би залга барганда деле көбүнчө стойкага басым жасап эле, стойкада эле жүрө берем да. Анан эми буюрса ошо тиги байка айтып кеткен эле туура, көбүнчө партерден утулуп калышып атат. Эми буюрса партерде да коюп жакшылап Кыргызстанды көтөрөбүз го буюрса. Жакшы, ийгилик каалайлы. Кикбоксто партер абалы кездешпейт. Жакшы, демек бул жаатта сизде эч кандай көйгөй жок. Жок. Жанакы теманы улай жооңуздар.
кайра кайталап койгон суроону телефон чалып бизди алаксытып койду окшойт, конокторубуздун оюн бөлүп койду окшойт. 0312 65 66 39 келиңиздер, дагы бир жолу кайталап өтөлү. А мен болсо ошол суроону кайталап өтө турган болсом, мына спорт экөөңөр сиз кикбокста жүрөсүз, сиз режиссер урушта, бул тармакка келгенге чейин туугандар, ата-эне тарабынан кантсе дагы кооптуу спорт да. Кандай ойлор айтылды? Алардын ыраазычылыгы менен келип атасыздарбы же үйдөгүлөрдүн ата-энени каршы болуп эле келип атасыздарбы? Мен көбүнчө айыл жергесинде жандай мен атаман, бул экинчи атаман деген жаш кезде болот эмеспи? Ошо сыңарындай мен жашымда көчөдө эле көп урушчумун да. Үйдөгүлөрдөн күнүгө таяк жейчүмүн. Айтканда залга дагы барбай дешчү да. Акыры ошонун аркасынан жүрүп, кээде мындай залдан кеч келип каласың, анан вообще барбай эле кой, сен бунун баласын урупсуң, сен бунун баласын урупсуң болуп. Кийин качан чоң спортко аралашып, курама командага тандалып калгандан кийин ата-энем деле ишенди деп ойлойм. Азыр эч ким Каршы эмес, колдойт. Баары жакшы. Жакшы. Биринчи бул жараткандын сынообу десем, экинчи албетте ушу деңгээлге тарбиялап өстүргөн менин ата-энем. Анан менин жөрө жолдош, тууган урок, жана эле айтып өтүп кеткендей өзүмдүн жеке спонсорлорун десем жаңылбайм. Түшүнүктүү. Бектурсун. Мен айылда жүргөн кезде тренировка деле кылбайт болчумун. Айылда жүргөндө только топтун эле артынан футбол, волейбол ойноп эле, көбүнчө волейбол ойноп эле жүрчүм. Анан Бишкекке келип ошентип тренировка кылып, бойлорго чыгып, биринчи жолу чыгып, мен ушундай атам айтып чалып чыгып атам десем, атам урушкан чыкпа депчи. Чыкпай эле коем, эмне кыласың аны. Бирок ага чейин өзү атам өзү эле алып келип, дисктерди алып келип, Федор Емельяненко, жана Крокоптордун бойлорун көрүп отуруп, ошондо эле көрүп эле кызыктырып койгон да меничи. А мен кечки атам менен чогуу түнкү саат 3-2ге чейин вообще көрүп отуруп DVD чыккан кезде анан ошолорду көрүп эле мен деле ушундай болсом экен деп эле мындай жөн эле кыялданып эле койчумун. Анан Бишкекке келип тренировка алып, анан ошентип айтсам жок чыкпа дешти. Анан мен айтпай эле чыктым, утулуп калдым. Анан мен чыкпай эле койсом болмок экен деп кайра эме кылып, анан агайларым тигинтип тренировка кыл, кайра чыгасың деп, анан ошенткенден кийин мен уже тренировка кылып, өзүмө жакшы эме болуп ишенгенден кийин анан үйдөлөргө айтпай чыгып баштадым ужечи. Мен бойлорго чыгам, анан ийгиликке же утсам сразу айтам, атамдарга чалып, ата ушундай болуп калды, чыктым, уттум депчи. Анан кийин кайра дагы бойлорго чыгып жүргөндө ошондой болуп калды. Акыркы ошо профессиональный бойго чыкканда дагы ошо айтпай эле чыгып аттым да, басималикке чыкканда айтпай эле чыгам, уткандан эле сразу чыгам дагы, айтам, ата ушундай чыгып анан уттум десем, анан атам деп азыр уже колдойт да. Атам, апамдар колдоп чыгам десем макул болушат. Баса белгилеп кетүүчү нерсе, менде ар бир бойго барганда сөзсүз айтам. Баарысына эми ата-энемдин батасын алып дегендей. Бирок барып келгенден кийин же кетип атканда сөзсүз апам айтат да. Ошону барып келгенден кийин токтотосуңбу депчи. Анже барып келгенден кийин болду эми. Барбай эле кой. Ушу жагы дагы жетишет. Өзүңчө кылып жүрө берчи. Сууга түшкөнү болсо болот го депчи. Ушундай эмелерди эне деген эне экен деп. Эне ата ошол биздин амандыгыбызды тилеген инсандар экен да. Мына биз кеп кылып атабыз эртеден бери баатырларыбыз, балбандарыбыз жөнүндө. Эми Бектурсундун бир жакшы мушташын көрөлү. Ушул өзүнүн карьерасындагы эң бир кооз жеңишке жеткен жеңишин чогуу көрөбүз. Андан соң маегибизди улантабыз. Андан кийин убак сааты келгенде албетте Аскаттын дагы мушташына назар салабыз. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Категория 57 килограмм. Чемпион Кыргызстана по валитуду 2016. Победитель WF Selection 5. Победитель WF Pro Fight 9. Мастер спорта по валитуду. Тренер Арапай Улу Тугуль. Боевой псевдоним Bad Boy. Кайыпназар Улу. Бектурсун. Лигала. Кыргыз батырлары жерди сактап келген душмандан. Ал эми болсо азыр 21-кылымды жигиттери чаптырган. Көрсөк болгон демди өз малында лига. Кыргызстан келечегиң сен аны. Приглашается его соперник.
чемпион Таджикистана по самбо, чемпион международного турнира Панкратион. Команда Evolution Ахмат. Тренер Турсунов Бахтияр, боевой псевдоним Питбуль. Каландаров Асалбек. Бойцы на середину. Бойцы рукопашные. Как пришел на отель, область Полномочия, зашел и не хватаем, всех не хватаем. Удачи, бойцы. Первый раунд. Готов, судья. А в этом бою это, наверное, первый рекорд за этот турнир. 1 минута 6 секунд. Нокаутом победу одержал Хаип Назар Бектурсун. Мынакей биздин жаш келечектен көп үмүттөндүргөн мушкерибиз Бектурсун Кайыпназар уулунун ушул өзүнүн жаңыдан аралашып келе жаткан карьерасындагы эң мыкты беттештердин бирин чогуу көрдүк. Ал эми биздин студиясында дал ушул өзү мушкер балбаныбыз отурат. Ошондой эле дагы бир кыргыздын чыган уулу Асхат Акмырзаев дагы биздин студияда. Бир аздан соң Асхаттын дагы видеосун чогуу көрөбүз. Ага чейин биздин жаш балбандарга өзүңүздөрдүн сурооңуздар болсо берсеңиздер болот. 0312 65 66 39. Маегис уланталы Асхат мырза, бир аз ушул мамлекет тарабынан наразы болгондой болуп кеттиңиз. Буюрса спорт зал ачып берсиз. Өзүңүз ошол жаш спортчуларды өзүңүз маштырасызбы же маштыруучу жалдап эле тим болосузбу? Жок, мен өзүм маштырам. Анткени көп мисалга алсак, айыл жергесине барып калсаң, көп айтып калат. Мени залга киргизесизби? Мени мондай жолугуп залга алып барсаң, азыркы эле айтып өтүп кеткендей тыйын маселеси да. Мен ошондойлорго скидка кылып, мындай айтканда, мен аларды көтөргүм келет да. Анткени канча таланттуу спортчулар, мындай айтканда, айыл жергелеринде калып кетип атат, көчөлөрдө, базарларда калып кетип атат. Мен өзүм чоң спортто жүргөндө дагы, мисалга алсам, өзүм эле да, алыс кетпей, Россияда грузчик болуп, жүк ташып, башка кылып, отделка кылып, стройкаларда иштеп, ушундай деңгээлге жеттим дейм да. Сөз кыйынчылык болмойун. Албетте, жакшы жашоо болот. Жакшы жашоо болбойт дегендей. Жакшы. Ийгиликтерди каалай эле буюрса залыңыз так ачылайын деп калыптыр. Ошол оңдоп түзөө иштер бүткөндөн кийин ачылып, жаш спортчуларды тарбиялап, алар менен дагы студиябызга келип, Алжан багындык, дүйнөнү багындык деп жакшы маек курчу күндөр алыс эместигине ишенип коелу. Биз болсо Маегис уланталы. Бектурсун, ошо өзүңүздүн маштыруучуларыңыз үчүн айтып өтсөңүз, мына алгачкы беттештикте ошол жеңилгенден кийин кетейин деген ойлор пайда болду. Кайра маштыруучуларым чакырып өттү дедиңиз.
ошол агайларыңыз жөнүндө? Мен ошо мени машыктырган эң биринчи эме болчу. Мен анда өзүм үчүн эле кылып жүрчүмүн да, анда Тыныбеков Арслан деген агай болчу. Ал тренировка кылдырып жүрүп, анан бул өзү Москвага кетип калып, анан мен биякта калып, анан ошо Аманбаев Шола деген байке бар, ошол мени биринчи залга алып барып, анан ошол жактан түгөл агай мени тааныштырып, Арапбай түгөл ошол агай бизди тренировка кылдырып, ошол жактан алып чыгып, ошол агайларыма рахмат. Анан бул жактан дагы бир мен стойкамды койгон, стойкадан коюп берет ал Руслан Көпөбаев деген агай. Бул жактан КТРКнын залына келип турам мен Черезден. Ошол жакта Руслан Көпөбаев агай тренировка кылдырат. Албетте. Асхат мырза, сиздин дагы ушундай даражага жетишиңизге сөзсүз түрдө машыктыруучулардын, агайлардын салымы чоң болуш керек. Сиздин дагы агайларыңыз жөнүндө кеп козгойлу. Мен алгачкы башта айтып өткөндөй, алгачкы агайым Аксы районунда машыгуу залын жетектеп жүргөн, азырга чейин болот, Рома деген агайларым бар. Кикбоксингдин алгачкы кадамдарын ошолор баштап, ошолор коюп берген мага. Анан алардан бул жака бөлүнүп келгенден кийин Кудай буйруган экен, ушундай чоң клубка туура келип, Кермес профи клубуна. Ушу жерде 7 жылдан бери тарбияланып келем. Албетте, Вайновдун бул спорттук клубу бир эле Кыргызстанга эмес, Орто Азияга таанымал десек туура болот. Ийгилик каалайлы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу эсиңизерге салып өтөбүз. Бүгүн биздин студиябызда кикбоксинг боюнча эл аралык даражадагы спорт чебери, Азия чемпиону, кыргыздын уулу Асхат Акмырзаев, ошондой эле валидудо боюнча 2015-2016 жылкы Кыргызстандын чемпиону, спорт чебери, эрежеси уруш боюнча жакшыдан жаңыдан чыгып ошол ийгиликтерди багынып келаткан жаш спортчу Бектурсун Кайтназар уулу биздин студиябызда экенин айтып өтөлү. Келиңиздер, убакыт аягында бат өтөт, баарыбызга белгилүү болгондой эле. Андыктан ушул келечектеги дүйнө чемпиондорун, келечектеги Кыргыздын спортуна, Кыргызстанга салым кошчу конокторубузга бүгүн мүмкүнчүлүктөн пайдаланып өзүңүздүн суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. 0312 65 66 39 эшиги сиздер үчүн ачык экенин айтып өтөлү. Бектурсун, ошол аз эле болуптур эрежеси ярышка аралашып мушташып баштаганыңызга дагы 2-3 жылдан кийин сиз канчалык деңгээлде көрө алабыз? Кандай ийгиликтер менен бизди кубанта аласыз? Өзүңүздүн ушул ишеничтүү сезимдериңиз менен тең бөлүшсөңүз. Эми буюрса тренировканы дагы калтырбай кыла беребиз. Бул азыр спорт менен жашоом десем болот. Только спорт менен ийгиликтерге жетишип, мен мурда кичинекей кезимде эле ойлочумун, спорт менен бүт дүйнө жүзүн көрүп чыксамчы депчи. Ошол ойлорума жетип, буюрса спорттун артынан бүт мамлекеттерди көрүп, чоң-чоң организацияларга барып, урушуп, ошол жака ниет кылып атам. Ошо барып ошол жака урушуп, мен бияктан ошо ВФС, Ахмат организацияларга же ИСБ ошол организацияларга барып урушуп, буюрса алда да Кыргызстандын желегин көтөрүп, буюрса Азаматсыз. Барып келебиз. Жакшы сөз жарым элестеп коет. Асхат, зал ачайын деп атат, анан спорт таштабастан өзүңүз дагы бир аракет кылып көрөйүн деген ойлор барбы, же болгону маштыруучулук менен чектелип ушул балдарга көңүл бурасызбы? Сизди кайрадан чоң рингтерден көрсөк болобу? Буюрса аябай чоң 4 жылда бир болчу Азия оюндары бар. Бул олимпийский вид спорттор боюнча да. Түрлөр боюнча. Түрлөрү. Ошого быйыл Түркмөнстанда өтөт. Сентябрь айында буюрса ошого аракет кылайын деп атам. Түркмөнстанда Азия оюндарына азыр ошого бийик деңгээлде машыгууласыз. Ийгилик каалайлы. Буюрса ал жакта багынтып келиңиз. Мына эми Асхаттын видеосун көрөлү. Ушул рингтин үстүндө өзүн кандай алып барат? Чын эле Азия чемпионубу? Эртеден бери сүйлөп аткан сөздөрүнө чын эле татыктуубу деген суроолорго алдыдагы видеодон жооп алабыз.
Асхат, давай, Асхат. Молодцы. Молодцы, молодцы, Асхат. Мынакей кикбоксинг боюнча Азия чемпиону, эл аралык даражадагы спорт чебери, биздин сыймыктуу уулубуз десек туура болот. Асхат Акмырзаевдин дагы ушул ринг үстүндөгү жакшы аракеттерин көрдүк. Биз болсо маегибиз уланталы. Келиңиздер, барган сайын мүнөттөр азайып барууда. 0302 65 66 39 номерлерин терип балбандарга суроолор берсеңиздер болот. Асхат, мына азыркы жаңы эле жакшы бир беттешиңизди көрдүк. Ушул беттеш жөнүндө, анан ушул Азия чемпионатын жеңип келгендеги сезимдериңиз менен сизди жумурай журт кандай тосуп алды эле? Бул бой боюнча айтып кетсем, Кыргызстан Россия достук беттешүүсү болгон. Россия мамлекетинин Перим шаарында. Мен ушу бийик деңгээлде, эл аралык деңгээлде уюштуруучу кыргыз диаспорасына Алымкулов Асылбек Алишеровичке да чоң ыраазычылык билдиргим келет. Бизди ушундай турнирди даярдап, бизди конокко чакырып, ал жакта 4 күн, 5 күн бою коноктоп, анан кайра жөнөтүшкөн жердештерибизге Перим шаарындагы өзгөчө ыраазычылык. Анан Азиядан келгендеги учур боюнча албетте Бишкектен эч кандай тосуп алуу мамлекет тарабынан эч кандай эме болгон жок. Анан мен өзүмүн туулуп өскөн жерим, киндик кан тамган жер Аксы жердештериме аябай ыраазымын. Алар токул алып ат белекке беришип, Аксынын кире беришинен тосуп алып, дөңгөрөтө той берип дегендей ат энем элден бата алып. Анан Азиядан кийинки боюм азыркы Жаңы элеки беттешиңиз көрүп өткөн боюбуз. Жакшы. Жакында ошол Азия оюндарына даярданып аткан экенсиз, игилик каалайлы. Ал жактан дагы жакшы игилик багынып келесиз деген ишеничтебиз. Эми күнүмдүк ошол жашоого айталы, жашооңуздардын канча пайызын машыгууга, спортко арнайсыздар, спорттон башка дагы эмне менен алектенесиздер? Күнүнө 2 саат машыгуу жетиштүү. Эртеңден турганда азыр телефон чалган телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алалы, андан соң маегибизди улантабыз. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Саламат, келиңиз, атыңыз ким?
Бектен досу болот элем. Каяктан чалып атасыз? Бишкектен Шаардан эле чалып аткам. Келиңиз суга атабыз Бектен мырза. Каттан бир дос суроом бар эле. Тиги алдыңкы бир кандай бир соревнованияларга даярданып, чемпионаттарга даярданып атасыңбы? Даярдыгың кандай, ошону сурайын деп. Жакшы суроо болду. Рахмат. Биздин катарыбызга жаңадан кошулган окшойт. Бул телекөрүүчүбүз бул суроого жооп берди керек. Азыркы суроонун соңуна чыгарып коелу, андан соң телекөрүүчүбүздүн суроосуна жооп беребиз. Ошо. Күнүнө 2 саат. Күнүнө 2 саат. Жумасына канча күн? Эртең менен физзарядка, жумасына 5 күн залда, 1 күн таза абада. Дем алып, таза абада кросс, узак аралыкка. Чуркоо. Анан башка кандай таланттар бар спорттон башка? Спорттон башка жумуш. Спорт, жумуш. Жакшы. Бектурсун. Биздики деле ошондой. Биздики күндө кеч саат 7-ден 9-га чейин болот тренировка. Ошо лига спорт клубунда тренировка кылам. Ал жактан күндө болот тренировка 1-күнөн 5-күнгө чейин. 6-күнү уже кросс. Спорттон башка эмне менен илектенесиз? Спорттон башка электенген азыр иштейм. Бул жакта эле торговый центр 5 сарыда иштейм. Аксессуар менен. Жумуш, спорт, үй. Телекөрүүчүбүз катарыбызга жаңадан кошулганбы айтор же жана байкабай калганбы? Ушул жакын аралыктагы силердин беттештериңерге кызыгып атат да. Эмне мелдеш жана кандай беттештер болот? Буюрса, жаңы эле айтып өткөндөй, кайра кайталап кетели досубузга. Бул менин жакын досум болот. Бектен ошо Азия оюндарына чемпионат мира бар буюрса Бразилияда, ошолорго. Если дагы эле жандай проблемалар болуп калса, анда сөз профессионалдар арасында беттеш өткөргөнү даярданат. Бектур, сиздин жакын аралыктагы беттешиңиз? Меники жакын аралыкта ошо буюрса эме К1ден профессиональный бой болот Кыргызстанда. Анан ошонун эле ичинде М1ден болот да. Анан ошого азыр сүйлөшүп эме алып атканбыз. 28-29 июльдагы ошого дайындалып атам. Азыр буюрса пояс коюп беребиз деп атат. Агайлар кеңешип, сүйлөшүп, ошого эми буюрса ошого дайындалып атам. Азыр соперникти карашып атат да. Азыр соперник чечиле элек. Же Москвадан, же Казакстандан, же билбейм кайсыл жактан экен. Каршылашты кандай? Машыктыруучуларга чечип береби же? Аны ошо машыктыруучулар өздөрү карап, сайттан эме алып, тиги Шердок бар, профессиональный рекордчу, ошолорго карап, анан эме алышат. Мен негизи ошого карайм, кээ бирки боецтер бар, эме тандап урушушат да. Өздөрү тандап, жана бул менен урушасың, тиги менен урушасың деп карап көрүшүп, эми азыр бүт эле баары YouTube'га чыгып атпайбы, YouTube'тан карашып эле, анан мен өзүм тренировка кылып эме алгандыктан мен тандабайм да. Ким менен жазып, ким менен урушасың десе, жакшылап дайынданып, урушканга аракет кылып урушам. Жакшы. Ийгилик каалайлы. Аскат мырза, кийинки суроо сизге болсун. Негизи эле ушул карьерага келгениңизге мына 2010 бери машыгып жүрөм, 7 жылдын жүзү калыптыр. Эң оор алган жаракатыңыз. Ошондой бир жаракаттарга учурап, душар болуп, спорттон кетейин деген ойлор жаралган эмес беле? Жок, жара албайт, көнүп да калганбыз. Эң оор жаракатым акыркы дүйнөлүк чемпионатка Сербия мамлекетинен келип атып. Мен бул жактан жаракат алгам. Кыргызстанда баратып. Бизде обезболивающий диклофенак уколун алып жүрө бергем. Мен өзүм сезбегем да. Бул жактан алып, бул жактан жолго чыгып баратканда уже токтотком да, диклофенакты алуунучу. Ага чейин 10 күн алгам. Тияктан келгем. Тияка бардым, уруштум, мелдештер өттү. Сезилген жок? Сезилген жок, келип атабыз. Рюкзак көтөрүп келип атып эле колуман автоматически түшүп кетип атпайбы? Мен колуман жаракат алган болчумун да. Түшүп кетип атат, вообще колуму көтөрө албай калдым. Көрсө тиги диклофенактын күчү менен жүрө берген экенмин да. Мен өзүм да сезген жокмун. Качан Турцияга келип, Стамбулдан түшүп, сумкалар сталып атканда багаждан. Ошол жерден колум эме кылган. Келип эме кылсам, врач аябай урушуп, эски сынык козголгон деп. Мурункусу жарака бар, кийин жаңы эме. Азыр жакшыбы? Азыр буюрса жакшы. Жакшы. Бектурсун, сиздин жаракатыңыз?
Мен ошо баягы Кыргызстандагы мушкерлер менен Москвада кылган кыргыздардын достук эмеси болгон. Беттеш болгон. Ошо беттеште Эргешев Азам деген мен беттешкем. Ошондо беттеште экөөбүз биринчи раундда урушуп атып, анан ал тепкен, мен кармап туруп эле проход киргем. Ошондой алда кире калган экен, экөөбүз тең сүзүшүп кеттик. Мен кашым жарылган, бияктан кан кетип, анан судья токтотуп, болду, тең болбойт, урушпай эле кой тияк бияк деп айткандан мен ошол жерден утулгум келген жок. Утулгум келбей, анан по-любому утулуп калмакмын, утулгум келбей, анан жок урушам деп туруп алдым, ошол жерден рингден чыкпай. Анан макул деп ал жакта канын токтотушуп, вазелин коюшуп, анан эме алып кайра уланттым. Тилекке каршы утулуп калдым да. Ошондо жаракат алдым. Ада башка жаракат жок, жакшы буюрса. Жеңил жаракаттар. Жеңил жаракаттар. Эң акыркы ушулар болсун дейли, буюрса жакшы ийгиликтерди багытасыздар деген дагы ишеничибиз бар. Урматтуу замандаштар, сүйүктүү телегөрүүчүлөр, 0312 65 66 39 аябагандай аз убакыт калды биздин берүүбүздүн бүтөрүнө. Жетишип калышыңыздарга биз дагы чын жүрөктөн тилектешпиз. Жана биз маегибизди улантып берели. Аскат мырза, буюрса зал ачып калсаңыз, ошол залдан кайсыл спорттун түрүнө көбүрөөк басым жасайсыз? Кикбокспу же бокс? Албетте өзүмүн кесибим боюнча кетем. Кикбоксинг боюнча. Кикбоксинг, бокс. Канча жаштан канча жашка чейин балдар тарбиялайын атасыз? 7 жаштан үйдө. Чеги жок. Чеги жок. Анан эң кичүүсү эми 7 болсо мен үчүн. Бул залга мамлекет, федерация жардам берип атабы, өзүңүз эле? Мамлекеттен эч кандай каржыланган жери жок. Бул жерде башта айтып өткөндөй өзүбүздүн эле агабыз. Жеке ишкер Ажыбеков Эмилбек Асылбекович жардам кылып атат. Буюрса дагы мындан башка дагы өзүмдүн жакын агаларым көп, буюрса алардын эле жардам тийип калат деген ниеттебиз. Жакшы, Бектурсун, мына чоң спортко жаңыдан аралашып келе атасыз, буюрса дүйнөнү багынтасыз деген жакшы ниетти айткым келип атат. Анан кийин машыктыруучу болуп кетейин же ушул мен дагы зал ачайын деген ойлор жөнүндө ойлонуп элек белеңиз же? Буюрса ал жөнүндө деле ойлонуп атабыз. Азыр каражат жагынан кичине тартыш, ал жагын ошол жагынан деле ача албайбыз. Буюрса жакшы ойлор бар алда да. Жакшы, ийгилик каалайлы. Мынакей бизге бөлүнгөн убакыттар дагы соңуна чыгып баратат дейин деген, бирок телефон чалган телегөрүүчүбүз бар экен. Тосуп алабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатсыз. Атыңыз ким? Урмат. Каяктан чалып атабыз? Немеден Бишкектен. Келиңиз Урмат мырза, угуп атабыз биз сизди. Деме номерлерин айтып кетсе жакшы болмок. Кайсы залдарда тренировка кылат, ошолор жөнүндө кайсыл жерде жайгашкан. Сиз дагы барайын деген ойлор бар. Ошол мурда мен да бирдиге өчүп калды окшойт. Кайсыл бул телегөрүүчү да жаңы кошулган окшойт. Аканбаева Исанова кесилишинде Кермес профи клубу келсеңер болот. Эртең мененки 9-дан кечки 11-ге чейин ачык. Акыркысы саат 9-да кечкисин. Машык уза. Бектурсун, сиздин залыңыз? Биздики Чүй Калгакиевада тиги Академия наук бар. Ошол жерде келсе Лига спорт клубу бар. Ошол жерге келсе болот. Кечки саат 5-тен 7-ге чейин бар, анан 7-ден 9-га чейин бар. Экөө кандай өзүнүн эмеси болсо ошол жерге келсе болот. Жакшы. Мына бизди көрүп жаткан ушул жаш келечектеги спорт чеберлерине, бизди көрүп жаткан спорт сүйүүчүлөрүнө, ушул спортчуларга кандай кеңеш берет элеңер? Эмне максатты коюш керек, эмнени кыялданыш керек, спорт менен кантип машыгыш керек, кантип берилиш керек? Спортко эң биринчи эрк керек, чоң эрк. Бул кичине жеңилип калып, анан тарыныч болбош керек да, бул жердечи. Бир күн болсо бир күн ниетиңе жараша заманың дегендей ниетти түз кылып, алдыга жакшы максаттарды койсоң, сөзсүз ишке ашат. Албетте, жараткандан тиленип. Демек жакшы максат, анан коркпогон эрк керек. Жакшы, Бектурсун, сиздин кеңешиңиз? Мен деле ошондой кеңешим, тренировка кылып, эме болуп жүрсө өзлөрүнө жакшы да. Тренировка кылгандан кийин тренировкага калбай барып, ошол жака убактысында барып, убактысында кетип, залдын ичинде да тартипти сактап кылып, өзүнүн алдына
койсо анда баары жакшы болот да. Жакшы. Мына спорт аламында жүрөсүздөр, бир эле ушул жеке баскычтагы спортко кызыгасыздарбы же башка спорттун түрлөрү менен да кызыгып, көрмандык кылып ойноп калган кездер болобу? Мен столый тенниске көп кызыгам, анан плаванияге бат-бат барып турам. Сууга сүзүү боюнча. Жакшы, Бектурсун сиз? Биздики ушул эрежеси ушу менен эле чектелбейт. Мен грэплингке чыгам. Грэплингке азыр акыркы эмеде джиу-джитсу, бразильский версия, ошол көп эме болуп атат. Ошолорго чыгам, джиу-джитсунун боевой эмесине. Боевой комбат деген эмеси бар, ошого чыгам. Ошолор менен Анын эң башкысы эрежеси. Эң башкысы эрежеси уш. Мына ушундай биз артта калган мүнөттөрдө ушул келечектен көптү үмүттөндүргөн Кыргыздын жаш мушкерлери, балбандары менен маек курдук. Бизге чалып, телефон менен байланышка чыгып суроолорду берген жалпы замандаштарыбызга ыраазычылык билдирели. Бизге бөлүнгөн убакыт да акырындап соңуна чыгып баратат. Эмесе эркин микрофон, Асхат, келиңиз. Не дейбиз? Кыргыз элине кааларым тынччылык, аманчылык. Туткан орозоңор кабыл болсун. Спортту сүйүңүздөр, ден соолукта болуп, ийгиликтерди жарата бериңиздер демекчимин. И учурдан пайдаланып, Рамазан айында бири-бирибизди кечиришип, жакшы бир алдыга койгон максаттарды ишке ашырып, жакшы бир тепкичтерде, жакшы бир баскычтарда жолугуп жүрө берели демекчимин. Рахмат. Бектурсун, сизге эркин микрофон. Кыргыз элиме ошо кыргыз элиме дагы Ден соолук каалайсыз? Ден соолук барына, спортту сүйүп, спорт менен жүргүлө деп айтам. Мен сүйлөйүн десем баарын айтып салды. Орозо кабыл болсун. Баарын туткан орозолор кабыл болуп, анан спорт менен жүрсө баарын өзүлөрүнө жакшы да. Учурдан пайдаланып, мен атам, апам көрүп жаткан болсо ошолорго чоң салам айтам. Эң биринчи мен ушинтип эме алган атам менен апам. Атам менен апама чоң рахмат. Ушунча мени чоңойтуп өстүрүп койгонго, анан кыргыз элиме тынччылык, анан тынччылык каалайм. Рахмат. Бар болуңуздар. Мына кей бешиктеги баланын бек болорун ким билет деп коет. Келечекке жакшы амбиция койгон, жакшы максат койгон, жакшы нерселерди кыялданган биздин келечек ээлери. Кикбоксинг боюнча Азия чемпиону, эл аралык даражадагы спорт чебери Асхат Акмырзаев, ошондой эле эрежеси эриуш боюнча жаңыдан ушул өзүнүн мыкты беттештерин өткөзүп келаткан спорт чебери, валютудо боюнча Кыргызстандын чемпиону Бектурсун Хайпназар уулу биздин студиябызда конокто болду. Артта калган мүнөттөрдө кызматыңыздарда мен Алымбек Адылбеков болдум. Күн сайын, саат сайын, мүнөт сайын, секунд сайын КТРК спорт каналы менен бирге калыңыздар. Сиз сүйгөн спорттун түрлөрү, сиз сүйгөн көзөрмөндөр биздин каналда экенин айтып өтөлү. Эмне дейбиз? Ар бир коштошуунун аягында сөзсүз түрдө жолугушуу бар. Ошол жолугушуу мүнөттөрдө амандашканча.